Текебаев, орунду бошот, жаштарга бер деп кээ бирөөлөр айтып атпайбы. Менин ордум бош. Мен 25 жыл оппозицияда жүрдүм. Оппозицияга горький аянты энчиленип берилген. Ошол жерде чыгып, эртеден кечке митинг өткөрсөң болот. Менин ордумду ээлегиси келген адамга айтам: Горький аянтына бар, мендей болуп 25 жыл ошол жерде караул болуп тур. Кокуйту тоон уурдап кетти, сууну уурдап кетти, көмүрдү казып кетти деп кароолчу болуп кыйкырып, 25 жыл ошол жерде тур. Түрмөдөгү менин ордум бошоду, түрмөгө да түшүп чык. Менин ордумду басуу бул кыйын. Өмүрүңдү мендей болуп жашап өт. Мен өзүмдүн өмүрүмдү, өзүмдүн тагдырымды бере албайм да. Менин көрсөткөн жолум бар. Мына, Горький аянтына бар, плакатты ал, 25 жыл кыйкырып тур. Эгер мен аман болсом, ошондо 85ке чыгат экенм, сен 60ка чыгасың. Ошондо мен келип, колумду берип, молодец деп айтам.